Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз кыргыз адабияты сабагын улантабыз. 4-чейрек 5-класс окутуу кыргыз тилинде жүргүзүлгөн мектептер үчүн 3-сабак. Урматтуу окуучулар, биз мындан алдыңкы сабактарыбызда Алпыл Осмонов, Райкан Шукурбековдун ырлары боюнча сөз кылып, алар менен тааныштык. Ал эми бүгүнкү сабагыбызда биз Мидин Албаевдин ырлары менен таанышабыз. Эгерде кайсыл бир окуучу биздин баракчада биринчи жолу болуп жаткан болсо, анда биздин баракчага катталып кетүүнү унутпаңыздар. Алгач сабагыбызды баштаардан алдын Мидин Албаев жөнүндө маалымат бере кетели. Мидин Албаев 1917 жылы Нарын облусуна караган Жумгал районунун Чайык кыштагында туулган. 1931 жылга чейин Айылдагы 7 жылдык мектепте окуп, андан кийин Фрунзедеги педтехникумга кирет. Чыгармачылыгы 1934 жылдан башталган. Анын ырлары бир жагынан лирикага толуп турса, бир жагынан сатиралык курч мазмунга ээ. Азыр болсо дал ушул Мидин Албаевдин сөзүнө жазылган бүгүн силер менен өтүүчү кыргыз адабиятыңарда Алато, Тяншань, Соңкөл деген ырлары менен таанышабыз. Мен бүгүн ушул 3 ырдын тең силерге обондуу ырларын коюп бергим келип турат. Ал эми сабагыбыздын аягында силер үчүн атайын тапшырмалар берилген. Кошумча маалымат катары айта кете турган болсок, Тяншань, Соңкөл, Алато деген ырларында Мидин Албаев көбүнчө туулган жердин көркөмдүүлүгүн, туулган жердин бир сыймыктанчу өтө сонун элестерин чагылдырып, өтө сонун салыштырууларды жасаган ырларында. Андай болсо силер менен дал ушул ырларга биргеликте күбө бололу. Көңүл толкуйт көркөмүңдү көргөндө, кереметтүү кучагында жүргөндө, көз алдыма аппак тоолор тартылат, алыс жүрүп сагай көңүл бөлгөндө. Ойду эргитет, ой, көңүл сергитет, алыс жүрүп сагай көңүл бөлгөндө. Дал ушулар Мидин Албаевдин сөзүнө жазылган. Шыктанамын минип кыял кемесин, чалкып жаткан кандай утмуш немесин. Караныңдан кагылайын алатом, кандайдыр бир жүрөккө дем бересин. Карагай кайың, ой, арчалуу жайың, кандайдыр бир жүрөккө дем бересин. Канга дары таштай тунук булагың, көрпө болуп өскөн көк тулаңың. Ырым менин сенин демиң эмеспи, өз алатом өзүм өскөн турагым. Тунук булагың, ой, көрпө тулаңың, өз алатом өзүм өскөн турагым. Өз алатом өзүм өскөн турагым. Мынакей, урматтуу окуучулар, өзүңөр күбө болгондой, бул Мидин Албаевдин сөзүнө обону дал ушул мырзага таандык. Алато деген ыр жөнүндө сөз болду. Бул ырдын жүрүшүндө Мидин Албаев туулган жерге болгон өзүнүн көз карашын, өзүнүн сыймыгын,
өзүнүн каалоолорун, өзүнүн жакшы бир тилектерин да арнап кеткендин күбөсү болуп, демек силер да бул ырды угуп кандайдыр бир жан дүйнөңөргө азык алдыңар деп ойлойм. Андай болсо кийинки ырга көңүл бурабыз. Бул ыр дагы ушул Медин Албаевдин сөзүнө обон чыгарылган Тянь-Шань деген ыр. Аткаруучу Аида Кулбаева. Мынакей урматтуу окуучулар, өзүңөр көрүп болгондой биз Тянь-Шань деген ырды уктук, анан обонун дагы уктук. Мен ойлойм бул ыр силерге абдан жакты. Муну жаттап алып музыка сабагында жана башка жерлерде ырдап жүрсөңөр, бул өтө сонун көрүнүш. Обону дагы айтор ырдаганга дагы жеңил. Бул ырында Медин Албаев ошол Тянь-Шаньдын сулуулугун, анын көркөмдүгүн, сулуулугун айтор ар тараптуу ачып бергенге аракет кылды. Андай болсо, кийинки ыргына көрөлү. Бул Соңкөл деп аталат. Кош Соңкөл. Аткаруучу Нуржигит Асанов. Адабияты китебиңерден карап турсаңар дагы болот. Жегінде жайпай түсіп төгіп чачқан Ай Соңкөл қызығыңды ұнутамды қалдайған қалпос малы башадашқан
көңіл болдың сынап, көйтөліп көлкіп жатқан сен бір сыңап, сөйлетімді сұқтандырды, езіліп жүрегімді қыртығыға. Ерелеп қошқа болып келіп саған, кене шат кене мені аласана. Тынчыбай ойға кеттім одыр-бодыр, қалқыған үстімдегі болотындай. Елесің еске түссе елжіресе, қаткенде қайрат қылам ұлықылбай. Оларды жазды медіне қалсын өтін, қайғысыз көз алдымдан ұнытылмай. Қайғысыз, ойсыз, мұңсыз қайқып ұшқан, қаз желген қазірдігім болсын ғана. Мынакей урматтуу окуучулар, бул ырынадан күбө болдук. Эми болсо силерге үй тапшырмасы момундай болсун. Мидин Албаевдин жогорудагы 3 ыр саптарынан бир куплеттен жаттап, уюлдук телефондун камерасы аркылуу көркөм окугула. Бул видеону бизге жибергиле. Дал ушул Соңкөл, Алатоо, Тянь-Шань деген 3 ырдан бирөөн гана тандайсыңар. Мисалы, Соңкөлдү кааласаңар, Алатоону кааласаңар, Тянь-Шаньды тандап, ошол ырдан бир куплет көркөм окуйсуңар. Аны уюлдук телефонго өзүңөрдүн көркөм окуганыңарды тартып, кыргыз тили жана адабияты мугалимдерге жибересиңер. Ал эми каалоочулар кайсыл бир ырын азыркы обондорго салып ырдап берсе, андан жакшы болот. Кийинки кыргыз адабияты сабактарыбызда жолукканча сак саламатта калгыла. Бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен жыйынтыкталды.